Assalamu alaikum. Сіздер менен көрүштүргөн Алла Таалага шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбызга саламдар жана салаваттар болсун. Буюрса сабакты баштай берели. Сакталат болуш керек сөзсүз түрдө. Иншалла. Бүгүнкү темабыз жогоруда да айтылгандай ата-эненин дуасы, ошол эле учурда бала тарбиясындагы ата-эненин дуасы туурасында деп ниет кылганбыз. Бирок алгач мен сиздерге ушул өзүмдү тааныштыра кетейин. Атым Рахат, фамилия Маманбаева. 25 жылга жакын ушул педагогика жаатында кызмат кылып келатам. Мугалимдик кесипте. Анан албетте 25-26 жылдык стаждан улам. Бала тарбиясынан дагы бир аз болсо дагы ошо сиздер менен анча-мынча тажрыйба бөлүшүү үчүн бүгүн сиздердин алдыңыздарга келип калдык. Иншаллах Алла Таалам алган илимдерибизди берекелүү кылсын, жугумдуу кылсын. Иншаллах ар бир инсан эртеңки келечекке мыкты бир көпүрө болом деген ниеттерин Аллахым кабыл кылсын. Бүгүнкү ошол темабызда ата-эненин дуасы балага келечегине канчалык деңгээлде таасир берет. Аны айтардан мурда мен эң алгачкысы дуа жөнүндө айткым келип атат. Бир теолог катары. Иншаллах угулуп атат деген ойдомун. Буйруса, жакшы эле угулуп атабы? Бир жазып койсоңуздар. Иншаллах жакшы эле угулуп атса керек, буйруса. Дуа негизи күнүбүздөгү эң чоң сыноолордун бири бул чындыкты табуудагы кыйынчылык болуп атат. Башкача айтканда, себеби мээбиз материалдык нерселерге ушунчалык байланып калгандыктан бүгүн көздөрүбүз көрбөгөн нерселерге ишенбей турган болдук да. Башкача айтканда, ошо айткым келгени, материалдык нерселерге ушунчалык байландык, биз көзүбүз көрбөгөн нерсеге ишенбес болдук. Ошондуктан бүгүнкү дуаларыбызда дагы өзүнүн баалуулугун жоготуп атат десем жаңылышпайм. Башкача айтканда, бүгүнкү күндө ооба кээ бир инсандар бар, дуасыз эле жашоомду алдыга жылдырып келатам. Же болбосо дуасыз эле мен дуа кылбасам деле Алла Таала берүүчү деп ооба күткөндөр бар. Бирок ушул нерсени өзүбүзгө мисал кылып алсак болот. Суусуз тегирмен айланбайт. Анын сыңары дуасыз дагы бул жашообузду элестетүү мүмкүн эмес. Төбөбүз көккө жетип атса дагы биз дайыма муктажбыз. Бул муктаждык бир гана эле ата энеге эмес, бир эле адамга эмес, бул биздин жети урпагыбызга чейин зарыл болгон маселе болгондуктан бүгүн ошол дуанын маанилүүлүгү жана ата эненин балага кылган дуасынын таасири канчалык деңгээлде и кандай дуаларды кылышыбыз керек, ошолор туурасында сиздерге ой бөлүшмөкчүбүз. Дуа негизи ыймандын эң маанилүү көрсөткүчтөрүнүн бири деп эсептелинет, болуп салынат. Аллах менен кулдун ортосундагы, башкача айтканда, биз менен жаратканыбыздын ортосундагы байланыш. Ошол эле учурда дуа бул бир ибадат. Бул сөздөрдү сиздер Кудайга шүгүр аалымдарыбыздан, үн алгыдан болсун, сыналгыдан болсун, YouTube'дан болсун, бул дуа темасында көп эле маалымат алдыңыздар. Бирок кайталоо эскертүү момундарга пайда берерин, пайда деген пайгамбарыбыздын хадисинде айтылгандай эле, биз анча-мынча жерде, айрыкча ушундай сабактарга келгенде, биздин ата-эне катары дуабыз канчалык маанилүү экендигин, дуанын адамдын жашоосунда канчалык маанилүү экендигин мен сиздерге ачыктап бергенге аракет кылайм. Негизи дуа кулдуктун белгиси деп айтылат. Башкача айтканда, мен бул жашоодо бир кулмун. Кулдугумдун бир белгиси болгон болсо, бул бир гана адамзат үчүн эмес, бүт жаратылгандар үчүн маанилүү экен да. Бир эле адамзат дуа кылбайт экен. Бүтүн жаратылган, биз үчүн жаратылган жер бетиндеги жандуу, жансыз бардыгы дуа кылат. Мисал үчүн, мисал айта турган болсок, топуракка ыргытылган урукту айталы, ал жарылып, башын топурактан чыгаруу үчүн, күндү көрүү үчүн не кылат экен? Дуа кылат экен. Бирок биз анын тилин түшүнбөгөндүктөн,
Анткени инсан көзү менен биздин белгилүү бир эмелерибиз, кабыл алуу мүмкүнчүлүктөрүбүз болбогондуктан биз аны көрө албайт экенбиз да. Башкача айтканда, жерге эгилген урук дагы жердин бетине чыгыш үчүн сөзсүз түрдө дуа кылат экен. Мисал үчүн, жумурткасын басып жаткан тоокторду айтсак, жөжөлөрү чыгыш үчүн кээде биз ойлойбуз, жумуртканын үстүндө жыргап эле жатат дейбиз, 20-21 күндө чыгат эмеспи тооктун жумурткасы. Биз ойлойбуз, тоок жыргап эле ошо жумурткалардын үстүндө жатат деп. Жок, урматтууларым, алар дагы эмне кылат экен? Дуа кылат экен жөжөлөрү чыгыш үчүн, бирок өзүнүн тилинде. Ар бир дуа кылган сайын алар эмне кылат экен? Буту менен жанагы жумуртканы айлантып турат дейт. Эгер ишенбесеңиздер, Табигат сырлары деген китеп бар. Ошодон карасаңыздар, же болбосом азыр комментарийни өчүрүп коеюн. Бул жакта тынчыбызды алып аткандай. Азыр 1 мүнөт. Чын айтайын, өчүрө албадым. Бирок мүмкүн болсо жазбай отурсак, урматтууларым, эмне деп атат? Жанагы тоок дагы ошол жумуртканын үстүндө жатканда, кадимкидей жөн эле жата бербестен буту менен утуру жумуртканы айланып, дуалары менен биргеликте ал жан дүйнөсүндө дуа кылат. Ошол эле учурда буту менен дагы кыймылдап жумуртканы айлантып отуруп, анан кийин 20-21 күндө жумуртканы чыгарып атат. Демек, ал жандуу бир жандык инсандан айырмасы бар, бирок ал дагы дуа кылып атат. Жөжөлөрү аман соо чыгыш үчүн. Алардын тилин билбегендигибизден, балким Сулайман пайгамбар азыр тирүү болгондо, Сулайман пайгамбар жаныбарлардын тилин билген, бардык жандуу жансыз нерселердин тилин билгендек, эгерде Сулайман пайгамбар тирүү болгондо, балким бизге которуп бермектир. Бирок булар дагы өзүнүн тилинде дуа кылып атат. Биз инсан болгондуктан алардын дуасын, алардын тилин түшүнбөйбүз. Мисал үчүн, дарактар мезгили келгенде эмне кылышат? Мөмө берүү үчүн дуа кылышат экен. Мөмө берүү үчүн дуа кылышат, бирок ал дагы өзүнүн тилинде болгон үчүн биз түшүнө бербейбиз. Бир инсан катары. Биз ойлобошубуз керек, бир гана инсан дуа кылат, башка жандууларда андай мүмкүнчүлүк жок деп. Ар бир жандуу өзүнүн тилинде дуа кылат. Кур'ан-ы Керимде айтат да, жаратылышта эч бир нерсе жок, Аллахты зикир кылбаган, шүгүр кылбаган, ага дуа кылбаган деп айтылат. Кур'ан-ы Керимде. Бирок силер алардын тасбихтерин, зикирлерин, дуаларын укпайсыңар, түшүнбөйсүңөр деп атат да. Чындап эле, ар бир жандуу, Аллахым жараткан ар бир жандуунун, мисал үчүн мышык болсун, ит болсун, жандуулардын бардыгынын өмүрү зикирге байланыштуу дейт да. Мисал үчүн, бир мышыкка сен 100 жолу зикир айтасың деген болсо, ал байкуш 100 жолу айткандан кийин эч бир себепсиз эле бул дүйнөдөн коштошуп кете берет экен. Эмнеге? Анын анткени өмүрү ошол зикирге байланыштуу. Бир куш учуп баратып деле, ал 50 жолу зикир айтасың деген болсо, же көпөлөккө учуп баратып эле жерге түшүп өлүп кала бериши мүмкүн. Эч бир себеп жок эле. Эмнеге? Анткени анын зикири түгөнгөн. Зикири ошон анын дуасы менен чектелген. Зикири менен анын өмүрү чектелген. Эгерде биз ушулардын бардыгынын тилин түшүнгөндө, урматтуулар, дуа зикирлерин түшүнгөнүбүздө, анда толкундуу деңиздердин Я Жалил деген ысымын укмакпыз дейт. Бул алымдарыбыз көп айткан нерсе. Толкундуу деңизден Я Жалил деген Аллахтын ысымдарынан бирөөсү, ошону укмакпыз толкундан дейт. Башкача айтканда, маңдайында эч нерсе туруштук бере албас, айбаттуулугу, улуулугу менен баарын күмжам кылаарлык даражадагы нукура бийлик ээси деген жараткандын бир ысымын айтат экен. Эгер уга билгенибизде, бир инсан катары мышыктардын Я Рахим деген зикирин укмакпыз дейт. Алар корулдайт го, кургур деп корулганда дейт, Аллахтын Рахим деген ысымын, башкача айтканда, райымдуу, боорукер деген ысымын дуа кыларын укмакпыз да. Бирок өкүнүчтүүсү биз бир инсанбыз, белгилүү бир чектен ары өтө албагандыктан биз алардын дуасын уга албай атабыз.
Караңыздар, эми бир тоок өзүнүн жөжөсүн чыгарыш үчүн дуа кылып атса, негизи эле динибиз айтат да, дуа эки түрдүү болот деп, бир тараптуу эле карабагыла деп. Эки түрдүү болот деп. Биринчиси тил менен кеткен болсо, экинчиси кыймыл аракет менен дейт. Тоок дагы тили менен зикирди кылып атат, буту менен кыймыл аракет дуасын кылып атат дейт да. Бул инсан үчүн дагы bir маанилүү маселе. Демек бир гана адамзат эмес, урматтууларым, бүтүн жан жаныбарлар эмне кылат экен? Аллага дуа кылат дейт да. Демек жашообузду дуасыз өткөрүү мүмкүн эмес. Анткени урпактан урпакка биздин ошол дуаларыбыз менен келебиз. Алла Таала Фуркан сүрөсүндө айтат экен, 77-аятында, сүйүктүүм инсандарга айткын дейт, пайгамбар саллаллаху айтып атат. Сүйүктүүм инсандарга айткын, эгер дуа кылып жалбарбайт экенсиңер, Раббим силерге көңүл бөлбөйт деп. Башкача айтканда, ошол келечек муунубуз үчүн деле, эртеңки жети урпагыбыз үчүн деле, же болбосо өзүбүздүн келечегибиз үчүн деле Аллахка жалбарбасак, анда жаратканым бизге көңүл бурбайт деп атат да. Демек, Алла Таала бизге качан көңүл бурат? Качан гана биз ага дуа кылып жалбарганда. Аллахтын бүтүн сүйүктүү кулдары, буга чейин балким кабарыңыздар бардыр, бүтүн сүйүктүү кулдары дуасы менен таанылган. Мисал үчүн пайгамбарлар жөнүндө айтылганда, эң биринчи алардын дуалары эскерилет. Дуалар эскерилет. Кээ-бирки биз кээде мына теолог катары кээ-бирки инсандар даттанып келип калат. Мен ушундай болуп атам, буга дуа барбы дегендер бар да. Мисал үчүн Куранда пайгамбарлар жөнүндө сөз болгондо, алгач алардын неси дуасы айтылат деп атабыз. Мисал үчүн кээ-бирки инсандар бар. Мен ушунчалык көп күнөө кылдым. Эми көп күнөөнүн аркасынан тобо кылыш үчүн, тобом кабыл болуш үчүн кандай дуа кылайын дегендер бар. Ага айтабыз, Адам алейхисаламдын тобосун, Адам алейхисаламдын дуасын кылгыла дейбиз. Анткени Адам алейхисаламды билесиздер, о эне экөө эмне кылат? Бейиштеги тыюу салынган мөмөлөрдөн жеп койгондуктан улам, алар эмне кылат? Бул дүйнөдөн, бейиштен бул дүйнөгө куулат. Алардын ошол күнөөсүнүн жуулушунун бирден бир себеби ошол Адам алейхисаламдын дуасы менен болот. Азыр ар бир пайгамбардын дуасын бул жерден айтып берип отурсам, бизге балким мүнөттөрүбүз жетпей калат. Ошондуктан бул айтып аткан пайгамбарлардын ар биринин ысымын жазып алсаңыздар дагы, интернеттен карасаңыздар, азыр бүтүн мүмкүнчүлүк бар. Адам алейхисаламдын дуасы деңиздер, эгерде тобоңуздар кабыл болушун кааласаңыздар, эгерде ооба бул дүйнөдө күнөөсүз инсан жок, кемчиликсиз инсан жок, кээде катаачылык кылып коебуз. Хазирети Али айткандай, бир күнүмдү күнөөсүз өткөрсөм, ошол мен үчүн майрам деген. Бирок бүгүнкү күндө бир күнүбүздү эмес, бир мүнөтүбүздү күнөөсүз өткөрсөк, ошол биз үчүн майрам болуп калды. Демек ошончолук күнөө менен аралашкан заманда күнөөлөрүбүздүн кечирилиш үчүн, тоболорубуздун кабыл болуш үчүн кандай дуа кылышым керек деген сиздерде дагы жан дүйнөңүздөрдө суроо туулган болсо, сураныч Адам алейхисаламдын дуасын кылыңыз. Бул сиз үчүн, мен ойлойм, куткаруучу бир дуалардан болот. Мисал үчүн, Нух алейхисаламдын дуасы дагы керек. Эмнеге? Коом бузулганда, ошол коомдон кутулуунун жолу, же болбосо ошол коомдон алыстоонун бир жолу Нух алейхисаламдын дуасы. Нух алейхисаламдын дуасы менен билесиздер, натыйжада толкунду суу каптап, ошол жерди тазалагандыгы. Бул дагы маанилүү маселе. Мисал үчүн, Хазирети Ибрахимдин дуасы. Пайгамбар саллаллаху бекеринен айтпай атат да, мен чоң атам Ибрахимдин дуасынан мын деп айтат. Дуасы менен келдим дейт да бул дүйнөгө. Караңыздар, эми Ибрахим алейхисалам не деп дуа кылды? Аллахым, менин урпагымдан өзүңө кызмат кылуучу бир пайгамбар жөнөт деп дуа кылды. Ошол атасынын, Ибрахим алейхисалам канча ата алды дагы Ибрахим алейхисаламдын дуасы менен пайгамбар саллаллаху төрөлүп атат. Эртеңки муунга, коомго пайдалуу бир инсан, же болбосо коомго үлгүлүү бир инсан төрөлүш үчүн бүгүн балким сиз чоң энесиз, балким чоң атадырсыз, балким сиз келечектеги бир энедирсиз, сиз Хазирети Ибрахимдин дуасын кылыңыз. Аллахым, мага келечекте урпагымдан ушундай инсандарды чыгар деп, алымдарды, хафыздарды, салихтерди чыгар деп дуа кылыңыз. Ошол Хазирети Ибрахимдин дуасы ал дагы неде бар?
интернеттен издесеңиздер Хазіреті Ибрахимдин дуалары деле бар. Ошолорду дагы жаттап алып, балдарыбыздын келечеги үчүн эмне кылышыбыз керек? Пайдалансак өкүнбөйбүз деген ишеничтемин. Мисал үчүн Муса алейхисаламдын дуасы менен иниси Харун пайгамбар болду. Юнус алейхисаламдын дуасы менен Юнус алейхисаламдын дуасы мисал үчүн денесин жара басып кеткен. Юнус алейхисалам эмне кылды? Ал киттин ичинде калып калды. Бүгүнкү күндө мен айтат элем, ар бир ата энеге мажбурдуу түрдө ушул Юнус алейхисаламдын дуасынын жатташын кааламакмын. Эмнеге? Анткени балким буга чейин уккандар бардыр. Юнус алейхисалам билесиздер, киттин оозуна түшүп калган учуру бар. Киттин оозуна түшүп калат. Кантип десе, Алла Таалам ага пайгамбарлык милдетин жүктөйт. Жүктөгөндөн кийин Юнус алейхисалам 33 жыл өзүнүн коомун ыйманга чакырат дейт. Коомдордун арасынан, пайгамбарлардын коомдорунун арасынан саны боюнча эң көп болгон бул Юнус алейхисаламдын коому болчу. 100 миңден ашуун коому болгон дейт. 33 жыл ыйманга чакырат, бирок өкүнүчтүүсү 33 жылдын ичинде болгону 2 адам ыйманга келет дейт. Ошондо Юнус алейхисалам өзүнүн коомуна таарынып эмне кылат? Деңизди карай жөнөйт, таштап жөнөйт. Анан деңизге барганда, бул Курандагы болгон окуя. Деңизге барып, кемеге түшкөндө, кеме жолдун ортосуна келгенде, ары дагы, бери дагы эч жака жылбай калат. Ошол учурда, ушундай бир эме менен жашашчу, арабызда балким күнөөкөр инсан бардыр. Ошонун айынан кеме ары дагы, бери дагы жылбай атат, аны сууга ыргытмайын, кемебиз жылбайт деген чечимге келишет. Чүчү кулак ташташат. 3 жолу таштаса ошол Хазірети Юнус алейхисаламга түшөт. Юнус алейхисалам, бирок алар тиги адамдар, жанындагы адамдар болушу мүмкүн эмес. Бул Аллахтын сүйгөн кулу. Аллахтын пайгамбары дешсе дагы Юнус алейхисалам өзүн күнөөкөр сезет. Анткени өзүнө жараткан берген жанагы пайгамбарлык милдетти толугу менен аткара албадым. Аларды таштап кеткеним үчүн ушул жаза болуп атат деген ойдо болот. Анан Юнус алейхисаламды сууга ыргытмакчы болушат. Ошондо сууга ыргытканда негизи тыптынч эле турган деңиз аябай толкунга айланат. Капкараңгы түн, анан деңизге ыргытканда киттин ичине түшүп калышы. Ошондо Юнус алейхисалам киттин ичинде эмне кылат? Аллахка ушундай бир затка дуа кылыш керек эле. Ал зат эмне кылыш керек? Жанагы 3 коркунучка тең күчү жете турган зат болуш керек. Башкача айтканда, толкундуу деңизге дагы, караңгы түнгө дагы, анан эң негизгиси китке дагы эмеси күчү жете турган бир затка дуа кылыш керек эле. Ал ким эле? Албетте жаратканга дуа кылды. Ла иляха илля анта субханака деген, ини кунту миназ залимин деп, Аллахым, албетте сен жалгызсың. Сен эч бир кемчиликсизсиң. Анта субханак. Амен болсо өзүмө зулум кылуучуларданмын деп дуаны кылат. Алла Таалам ошол дуанын урматына жанагы Юнус алейхисаламды эмне кылды? Китти подводный лодка сыяктуу, суунун түбүндө сүзгөн кеме сыяктуу акырын жээкке чыгарып, Юнус алейхисалам кутулду дейт. Эгерде ошондо Юнус алейхисаламдын өмүрү ошол киттин ичинде болуп, бул дүйнөдөн өтө турган болсо, балким 100 жыл, балким 150 жылдык өмүрүн алмак. Бирок бүгүнкү бизди жуткан китибиз биздин бул дүйнөбүздө ахиретибизди жутуп атат. Башкача айтканда, Юнус алейхисаламды коркуткан караңгы түн болсо, караңгы түн болсо деле балким эмне кылса болмок? Баягы сууда сүзүүчүлөр бар, башкалар бар. Алар табуу мүмкүнчүлүгүн жаратып, табуу мүмкүнчүлүгүн тапса болмок. Бирок кайсы киттин ичинде экендиги белгисиз да. Барып такылдатып көрмөк беле. Баары бир билинмек эмес. Бирок Юнус алейхисаламдын дуасы менен Алла Таалам акырын Юнус алейхисаламды жээкке чыгарды. Жанагы киттин жардамы менен чыгарып, кит оозун ачып, анан ошол жерден эмне кылды деп атат? Юнус алейхисалам кутулуп чыкты. Юнус алейхисаламды бул жерде окуяда Юнус алейхисаламды коркуткан караңгы түн болсо, бизди коркуткан караңгы, эмне үчүн бул дуаны көбүрөөк айтышыбыз керек деп атабыз? Бизди коркуткан караңгы түнүбүз келечегибиз болду. Чындап келгенде карасаңыздар, кечеги жаңылыгыбыздан бүгүнкү жаңылыгыбыз коркунучтуу болуп келатат. Кече мисал үчүн биздин кичинекей кезибизде эркин жыргап ойнойт элек. Түнү бир маалга чейин ойночубуз. Бирок бүгүн
балдарыбызды жарым саатка көчөгө чыгарып ойноткондон коркуп атабыз. Анткени кечегиден бүгүнкү күндөгү жаңылык коркунучтуу. Кече кызын зордуктап кеттир десе, бүгүн атасы кызын зордуктаптыр деген коркунучтуу кабарды угуп атабыз. Бүгүн мектепке ишенип жөнөтүп атабыз, бирок мектептен мына кече эле көрдүңүздөр, аябай эме өкүнүчтүү кабарлардан болду. Кече эле уктук, мектепке айдай жөнөткөн кызынын кайра өлүгүн алып келип атат. Демек, бүгүнкү коркунучтуу караңгы түн болгон, эртеңки келечегибиз караңгы түн болуп турган учурга биз ушу Юнус алейхисаламдын дубасын көбүрөөк айтышыбыз керек экен. Юнус алейхисаламдын дубасын дагы эмне үчүн айтышыбыз керек? Жанагы Юнус алейхисаламды коркуткан толкундуу деңиз болсо, бүгүнкү күндөгү биздин толкундуу деңизибиз не десе, бүгүнкү күндөгү дүйнө азгырыгы. Дүйнөдө отуруп, чындап келгенде үй бүлө менен дүйнөнүн ортосунда балансты сактай албай калдык. Дүйнөнүн аркасынан жүрүп, үйдөгү негизги дүйнөбүздү унутуп калып атабыз. Башкача айтканда, балдарыбызды унутуп калып атабыз. Демек, бул маселеде бүгүн биз ошол Юнус алейхисаламдын дубасына ушунчалык муктажбыз. Аллахым, сен эч бир кемчиликсизсиң, а мен өзүмө зулум кылуучулардамын. Мени ушуга окшогон коркунучтардан сакта деп дуа кылышыбыз зарыл экен. Юнус алейхисаламды коркуткан үчүнчү коркунуч, жанагы бул дуа зарыл деп атпаймынбы сиздерге? Үчүнчү коркунуч эмне десе, киттин ичинде болушу деп айттык. А бүгүн бизди жутуп алган кит эмне десе, биздин нафсибиз. Биздин нафсибиз бизди ушунчалык жутуп алды. Негизи нафсибизди биз жутуп алышыбыз керек болчу. Кандайча десе, мен сиздерге бир мисал айтайын. Чубак устазыбызды билесиздер. Мен Чубак устаздын өмүрүнөн чындап көп сабак алган инсандардамын. Анткени устазыбыз менен кесиптеш дагы болуп калдык. Ислам университетинде чогуу иштеп калдык. Устаз, Аллах рахматын алсын, бир жердеги самсаны аябай жакшы көрчү экен. Кичинекей самсаны ушунчалык жакшы көрчү экен. Анан окуучулар алып барат экен. Алып барса, устаз болгону экөөнү гана жечүү дейт. Анан окуучулар айтат экен да, устаз дагы жесеңиз деп. Ал негизи аны не кылчу? Көпчүлүк учурда мындай жөнөкөй инсан бара турган болсо, эң аз дегенде 4-5 жейт турган майда самса да. Устаз болгону экөөнү эле жейт экен. Анан айтышат экен да окуучулар, устаз дагы жесеңиз, биз сизге дагы алып берели, сиз жакшы көрөсүз го десе, устаз айтчу экен да. Мен негизи ашказаным ушуга тойду экөөнү. Бирок, албетте нафсим менен көзүм той элек. Эгер нафсим менен көзүмө койсом, мен дагы жемекмин. Бирок мен нафсиме, көзүмө кул болгум келбейт деп айткан экен да. Бүгүнкү күндө биз ошо нафсибизге ашыкча кул болуп кетип аткандыгыбыздан мен бүгүн суранат элем ар бир ата-энеге ушул Юнус алейхисаламдын дуасын жатка жаттап, ушул дуа менен жашоого сунуштамакмын. Анткени кантсе дагы ата-эне бул дүйнөдөгү арканкы балдарына көпүрө, арканкы балдарга көпүрөбүз. Биз кандай жашасак, балдарыбыз ошондой жашайт. Демек, айткым келгени, балдарыбыз нафсисине кул болбош үчүн бүгүнкү биздин дуалар маанилүү экен. Бүгүнкү биздин жашообуз маанилүү экен. Биздин жашообузду өзгөртүү жолу ошол пайгамбарлардын дуаларынан болорун дагы унутпашыбыз керек. Ал дуаларды дайыма эмне кылып турушубуз керек? Кайталап ушул дуалар менен өмүрүбүздү өткөргөнгө аракет кылышыбыз керек. Айып алейхисаламдын дуасын айтабыз. Бул пайгамбарлардын ар бирин жазып алыңыздар дагы. Мен ойлойм, ошол пайгамбарлардын дуаларын интернеттен издеңиздер, чыгат сөзсүз түрдө. Ал үчүн сиздердин да эмгегиңиздер болсун. Айып алейхисаламдын денесине жара басып кеткендегиси. Акырында ушунчалык жакшы инсан болгонуна карабастан, бүт денесине жара басып кетти. Ошондо дагы сабыр кылды. Акырында качан гана дуа кылды, качан бул жерде Айып алейхисаламдын биринчиден сабырын айтып атат. Экинчиден Айып алейхисаламдын баягы тили менен жүрөгүнө ушунчалык жара басканынан ал жара курттап кеткенде, курт басып кетет дейт. Ошол курт басса дагы сабыр кылып, не кылган эмес, күткөн дейт да, жараткандан шифа күткөн.
акырында тили менен жүрөгүнө дагы курт жакындап калганда ошондо гана менин зикир кыла турган тилим менен зикиримди тастыктай турган жүрөгүмө дагы жакындап калган үчүн деп анан кийин Аллага дуа кылат. Алла Таала анын дуасын кабыл кылып, ал жараны айыктырат. Бүгүнкү күндө биздин сырткы денебизде жара болбошу мүмкүн, бирок ички жан дүйнөбүздө жарасы барлар толтурат. Башкача айтканда, ичи тардык деген бир жара, көрө албастык деген бир жара, эгоисттик деген бир жара, иши кылса өзүнүн көмөчүнө гүл тартуу деген бир жара, толтура жарабыз бар, урматтууларым. Толтура Аллага жакпаган сыпаттарыбыз бар. Ошо жаралардын жуулушуна себепкер болгон бул Аюп алейхисаламдын дуасы. Демек бул дуалар менен биз тамак кылып атканда мейли ушул Аюп алейхисаламдын дуасын кылып тамак айтып тамак кылыңыз. Анткени балдарыңыздын жан дүйнөсүндө ошол жаралар болбосун. Көрө албастык, ичи тардык, башка иши кылса адамга туура келбеген сапаттар, Аллага жакпаган сапаттардын жок болушу үчүн сиздердин ушул дуаларыңыздар маанилүү. Юнус алейхисаламдын дуасын кылыңыздар тамак кылып атканда, же сууга дем салып туруп бериңиздер. Анткени айтып атпаймынбы, жанагындай нафсине кул болуу, же болбосом ошондой эртеңки коркунучтарга ээ болуп калбаш үчүн бул дуалар биздин жашообузда зарыл деп атам. Демек бул биз үчүн маанилүү. Бүгүн биз ушундай тынч жашоодо жашап аткан болсок, урматтууларым, гүлдөгөн бир жашообуздун эң маанилүү себептеринен бирөөсү бул өткөн ата бабаларыбыздын биз үчүн кылып кеткен дуалары. Ошону менен байланыштуу. Демек, сиз үчүн ата бабаларыңыз, жет атаңыз дуа кылып кеткен болсо, сиз дагы эртеңки муунга көпүрөсүз. Ушул жогорудагы дуаларды кылыңыз, сиз эртеңки муунга бекем бир көпүрө болуңуз. Анткени ар бир адам өзүнүн доорунун көпүрөсү дейт. Сиз эртеңки муунга көпүрөсүз. Өкүнүчтүүсү бүгүнкү күндө дуа дегенде өзүбүздөн чыкпай калдык. Дуанын дагы адеби бар да. Өзүбүздөн дегенде Аллахым үй бүлөмө бакыт бер, ынтымак бер, тынчтык бер. Ушу менен эле чектелип калдык. Башкалардын үй бүлөсүн ойлобой калдык. Колу коңушунун үй бүлөсүн ойлобой калдык. Жакындардын үй бүлөсүн ойлобой калдык. Дагы эле жанагы эгоисттик сезимдер орноп кеткендиктен. Демек ошол эгоисттик сезимдерди жок кылыш үчүн дагы биз жанагы дуаларды айтышыбыз керек деп атабыз. Биздин дуабыздын кабыл болуусунун бирден бир себеби алгач башкаларды биринчи дуага кошуп туруп, анан өзүбүздү алып келиш керек. Ошондо биздин дуаларыбыз кабыл болот. Ансыз деле бекеринен айтпайт да, балаңды тарбияла, кызыңды, уулуңду тарбиялагың келсе, коңушуңдун кызын кошо тарбияла дейт да. Эмнеге? Анткени кааласаң, каалабасаң, коңушуңдун кызы менен уулу сөзсүз түрдө сиздин уулуңуз менен кызыңызга таасир бербей койбойт. Айткым келгени, кызыңызга, уулуңузга дуа кыласызбы? Демек, коңушуңуздун кызына, уулуна да дуа кылыңыз. Чөйрөңүздөгү инсандардын кызына, уулуна дуа кылыңыз. Бүткүл адамзаттын урпагына дуа кылыңыз. Ошол аркылуу анан буйруса сиздин дуаңыз кабыл болот. Эмне үчүн айтат? Алымдарыбыз айтып коет го, ата-энеңердин дуасын алгыла деп жаштарга кайрылып атат. Эмнеге? Анткени ата-эненин дуасы сөзсүз түрдө эмне кылат? Бала үчүн айтылган дуасы кабыл болуучу. Бир кээде жаназага барып калганда айтып калышат. Аксакал алымдарыбыз айтып калат. Атасы же энеси өтсө, мына эми дуа эшигиңдин бирөөсү жабылды деп калат. Же болбосо эки өткөн болсо, мына эми сенин дуа эшиктериң эки өтең жабылып калды. Мындан ары өзүңө өзүң дуа кыл деп алымдарыбыз айтып калат. Көрсө, эмнеге? Ата-эненин дуасы балага эч шексиз тийип турган дуа эшик экен да. Ал эшиктен, мисал үчүн, Кудайга шүгүр, менин азыр ата-энем тирүү болгон болсо, мен бүгүн өзүм дуа кылганыма караганда ата-энемдин мага кылган дуасы менен мен бүгүнкү күндө ушул эресеге жетип аткандырмын. Мен ата-энемдин, ошо жет атамдын кылган дуасы менен бүгүн мен мынтип сиздерге бала тарбиясы жөнүндө сабак өтүп, коомго пайдамды тийгизип аткандырмын. Бул өзүмдүн эмгегим эмес болушу мүмкүн.
мындай аракет кылып мен дагы коомго пайдамды тийгизсем экен деп бирок чырпынып аракет кылып жете албай жүргөндөр дагы толтурат. Өзү үчүн дуа кылгандыктан. Бирок менин бүгүнкү ийгиликке жетишимдин бирден бир себеби ата энемдин дуасы деп билем. Чоң ата чоң энемдин дуасы деп билем. Чоң атам молдо болгон, айылдын чоң молдосу болгон. Чоң атамдан чоң аталарымдын дуасы болгондур. Демек, сиз дагы эртеңки муунга же чоң атасыз, же чоң энесиз, же атасыз, же энесиз. Демек, сиздин бул дүйнөдө тирүү кезиңизде, ошо балдарыңыздын дуа эшиги ачык кезде сиз дуаларыңызды эч кемтиксиз кылып калыңыз. Эртеңки сиздин урпагыңыз бүгүн биз жыргап жашагандай жыргап жашасын. Бүгүн биз жыргал жашоодо жашагандай жыргап жашасын. Мына Палестинада көрүп атасыздар. Алар ашказанын ойлобойт бүгүн. Тамакты ойлобойт. Тынч уйкуну ойлобойт. Алар бүгүн тирүү калууну гана ойлоп атат. Кайсыл жерден бомба түшүп калат деп. Бирок ага салыштырмалуу. Кудайга шүгүр деп дагы айтуудан айбыгам, анткени мусулман бир тууганыбыз андай абалда жатканда биз Кудайга шүгүр эркин жыргал заманда жашап атабыз деп айтуу дагы канчалык деңгээлде туура болот билбейм, бирок аларга салыштырмалуу бүгүн биз тынч жашоодо жашап атабыз. Анын бирден бир себеби эмне? Ошо жете атабыздын балким дуаларыдыр. Демек, сиздин дагы келечек урпагыңыз алдыда ушундай жакшы жашоодо жашоосун кааласаңыз, анда сиз балаңыз үчүн, эртеңки муунуңуз үчүн дуа кылып калыңыз. Мага бир ушул жерде бир кыстырма кылып айтайын. Негизи эле биз ошо эне катары, ата катары дуабыз менен балдарыбызды коргоп атабыз деп атпайбызбы? Аллах насип кылып, ихлас менен анткени ата эненин балдарга кылган дуасы ихлас менен чыгат экен да. Башканын баласына кылган дуага караганда өзүбүздүн балдарыбызга ихлас менен кылат экенбиз да. Бир чоң аалымдардан бирөөсү айтты эле. Менин дейт да, менин апам 94-кө чыкты дейт да. Бүгүн дейт, мен апамдын бул дүйнөдөн өтүшүнөн корком дейт да. Анткени апам мага дейт ушу 94 жашка чыкканга чейин мага көп нерсени үйрөттү дейт. Бир гана нерсени үйрөтпөдү дейт. Ал дагы эмне десем, апасыз калууну үйрөтпөдү дейт да. Мен эртеге апасыз калуудан корком дейт. Апасыз калуу деген эмне? Апасынын дуасынан алыс калуу дегендик да. Ошон үчүн айтарым, бүгүн көзүбүз жалжылдап тирүү турган кезде, көзүбүз аман турган учурда эртеңки муунубуз үчүн жетерлик дуаны кылып калалы. Анткени бул дүйнөгө биз түркүк эмеспиз. Муну дагы жакшы билишибиз керек. Жогоруда дагы айттым мен сиздерге, төбөбүз көккө жетип турса дагы дуа кылалы деп. Анткени бул биздин жашообузда маанилүү нерсе. Дуа ошо балдарыбыз үчүн, келечек үчүн дуаларды сөзсүз түрдө кылышыбыз керек деп атам. Бул жерде убактыбыз дагы бүтүп баратат окшойт. Айта турган маселе, дуа негизи жогоруда дагы айттым, эки түрдүү болот. Айрыкча бул мындай эки түрдүү дегенде биздин кыймыл аракетибиз менен, анан тилибиз менен болот дедик. Мисалы үчүн, жерге эгин эктиңиз дагы жөн эле башына барып алып, кечке ясинди окуп, дуа эле кыла бердиңиз. Ал жерди жумшартпадыңыз, суу койбодуңуз, эгиндин алдын жумшартпадыңыз, жанындагы зыяндуу чөптөрдү жулбадыңыз. Ал сиз каалагандай өсөбү? Өспөйт, урматтуу. Эмне кылышыңыз керек? Ага кыймыл аракет дуасын кошушуңуз керек. Демек, дуа эки түрдүү экен. Биринчиден тилиңиз менен дуа кыласыз, экинчиден кыймыл аракет менен ага ихлас менен мээрим төгөсүз. Айланасындагы чөптөрдү жуласыз, жумшартасыз, суусун коесуз, эмгегин төгөсүз. Бала тарбиясы дагы ошол сыяктуу эле. Балага кылган дуа деле ошол сыяктуу эле. Бала эч качан биз каалагандай эмес, биз тарбиялагандай өсөт. Биз каалагандай өспөйт бала. Ар бир ата эне каалайт, балам ыймандуу болсо, балам жакшы болсо деп каалайбыз, бирок бала биз каалагандай өспөйт экен да, биз тарбиялагандай өсөт экен. Башкача айтканда, ошол дуа ниетинде эле тилибиз менен Аллахым ушул балама ыйман бер, ынсап бер, салих балдардан болсун, акылдуу балдардан болсун деп дуа кыласыз.
аны кыймыл аракет менен тастыктайсыз. Кантип сиз жашап көрсөтөсүз. Айтат го, балаңды тарбиялаба, өзүңдү тарбияла дейт да. Алгач өзүбүздү тарбиялайбыз, анан балага көпүрө болобуз. Балабыз ошо аркабыздан кетет. Демек, биз бир гана тилибиз менен эле 5 убакыт намазды Аллахым мен балама ыйман бер, ынсап бер. Бирок өзүбүз кыймыл аракетибизде ошол тарбияга ылайык өзүбүз жашабай аткан болсок, кечирип коюңуз, анда балаңыздан күтпөй эле коюңуз сиз каалаган нерселерди. Анткени бир эле нерсе болуп атат, тилиңиз менен эле кылынып атат. Экинчиси, анын айланасындагы зыяндуу чөптөр жылынбай атат, ага суу берилбей атат, башка болбой атат. Бул маселеде эмне кылышыбыз керек? Биз керек болсо сугарыш дагы керек, жерин жумшартышыбыз керек, чабышыбыз керек, зыяндуу чөптөрүн жулушубуз керек. Анан аны менен кошо тилибиз менен дуа дагы кылып кетишибиз керек. Дуа кылуу дегенде мен улуу аалымдардын эмесинен айтайын. Кабанын имамы Судейсини билсеңиздер керек. Судейси деген эң Кабанын имамы болгон. Ошо Судейсиден сурашат экен да, кантип сен имам болуп калдың десе, айткан экен да, энемдин дуасынан деп. Анан кантип энеңдин дуасынан дегенде, баарынын эле илими бирдей, баарынын эле каарылыгы бирдей, бирок ал эмне кылды? Ошо Кабага имам болуп калды. Анан энемдин дуасынан дегенде, эмне кылгансың десе, энем дайыма мени ушунчалык шок бала болчумун, энемдин жүзүн тегиле эме кылбадым, жер караттым, көпчүлүк учурда шоктондум. Бирок ошондо дагы энем эч качан жаман сөз айтпай, мага эмне кылчу? Болгону Кабага имам болуп калгыр деп урушчу дейт. Бүгүн биз урушканда дагы, жөнөкөйдө эркелеткенде дагы Кабанын имамы деп эркелетсе, урушканда Кабага имам болуп калгыр деп урушчу эле дейт. Ошонун дуасы менен мен Кабага имам болуп калдым дейт. Караңыздар, эненин дуасы. Биз умрага барганда Абдуллах ибн Масуд деген сахаба өткөн бул дүйнөдөн. Ошол сахабанын урпактарынын бирөөсүнүн үйүнө бардык, конокко, арабтардын үйүнө бардык. Ошол жерде айтып калды. Жанагы үйдүн ээлери айтып калды. Силер бир ушундай бир урпактан келдиңер. Биз силерге аябай суктанабыз деп, биз арабтарга суктанып атсак, алар бизге суктанып атат да. Эмнеге десек, силер дейт, дуасы менен көзү сокур баласын көзүн көрсөтүп койгон энелердин урпагынан келдиңер дейт да. Башкача айтканда, Имам Бухарини билесиздер. Имам Бухари биздин чөлкөмдөн чыккан, ушу Орто Азия тараптан чыккан. Имам Бухаринин төрөлгөндө көзү сокур болчу, аны энеси дуасы менен күн-түн кылган дуасы менен эмне кылды? 7 жашында Имам Бухаринин көзү көрө баштады дейт да. Демек силер ушундай бир урпактан келдиңер, дуасы кабыл болгон энелердин урпагынан келдиңер. Ошон үчүн бизге дуа кылып койгула деп арабтар жалдырады да. Караңыздар. Бул таасирлүү нерсе. Демек, керек болсо көзү сокур болуп калган баланын көзүн көрсөтө турган бул эненин, атанын дуасы болорун унутпашыбыз керек экен. Кытайларда, Корейлерде баласы үчүн эч качан жаман деген сөз колдонулбайт экен. Балким бүгүн дүйнөнүн дүңгүрөтүшүнүн бирден бир себеби балким ошол жаман сөз айтылбагандыгындадыр. Бүгүн биз эмне кылабыз? Балдарды урушканда кечиресиздер, эшектен баштайбыз, каяктарга кирип кетебиз. Өлүгүңдү көрөйүн деген энелерди да угуп жүрөбүз. Бирок өкүнүчтүүсү, оозубуздан чыккан ар бир сөзгө периштелер омин дейт. Кокустан ошол сиздин оозуңуздан чыккан сөзгө периштелер омин деп кое турган болсо, Аллах сактасын, балаңыздын өлүгүн көрүп калуу коркунучу бар. Демек, оозубуздан чыккан ар бир сөзгө көңүл буралы. Бир эне катары, бир ата катары. Анан акырында дагы айтарым, урматтууларым, убактыбыз аз калды. Тамак кылып атканда, убагында мен буну балким подкастты көргөндөр бардыр. Убагында ушу жакын арада эле жалаң илимпоздор, доктор, доценттер чогулуп алышып сүйлөшүп отурушат дейт да. Биз кандай үй бүлөдөн чыктык деп. Анан баары эле кедей дыйкандын үй бүлөсүнөн чыктык, анан чабандын үйүнөн чыктык, койчумандын үйүнөн чыктык деп, баары эле ошондой жөнөкөй үй бүлөдөн чыккан экен. Анан ошолордун арасынан бир акылман айтат экен да. Биз өзүбүздүн чыккан жерибиз мына көрдүңөр жөнөкөй жерден. Бирок жөнөкөй жерден чыгып, кыйын замандардан чыгып, бүгүн биз мынандай
күчтүү инсандар болуп чыктык, профессор, доктор болуп чыктык. Эми бүгүн биздин балдарыбыз кандай болуп атат? Ошол суроого жооп береличи дегенде баары унчукпай калат дейт да. Эмнеге? Анткени баарынын азыр көрүп атабыз, көбүнчө чоңдордун, ошондой улуу адамдардын балким балдарында проблемалар көп. Кимиси айтат наркоман дейт, кимиси дейт жумушу жок, кимиси окуган эмес. Иш кылса проблемалар көп. Анан эмне үчүн мындайга тушуктук? Биз эмнеге ошондой кыйын замандан профессор, доктор болдук, бүгүн жеңил замандан биздин балдарыбыз мындай кайра артка кайтты дегенде бекеринен айтылбайт. Кыйын замандар күчтүү адамдарды жаратат деп бекеринен айтылбайт. Ошондо арасынан бирөөсү айткан экен да, биздин энелерибизде депчи. Кептин баары биздин энелерибизде. Кандайча десе, биздин энелерибиз ошончолук ошол эч нерсе жетишсиз доордо деле, кедей дыйкандын үй бүлөсүндө жашаган учурубузда деле, тала болсун, жумуш болсун, ал учурда бүгүнкүдөй автомат машина жок, колго кир жууган учурда, бүгүнкүндөй бүтүн шарттар жок учурда дагы апаларыбыздын болгону дуасы болчу дейт да. Дуасы дегенде бешикти тербетип атканда алдейлеп тербетчү дейт да. А бүгүн биз балдарыбызды кантип чоңойттук? Балдарыбызды башка керебетке коюп, алар өзүнчө жатып, алдейлеп эмес, башка сөздөр менен чоңоюп атышат. Убагында биздин апаларыбыз бир колунда кепкир болсо, оозунда дуа болчу. А бүгүнкү апалар эмне болуп атат? Бир колунда кепкир, бир колунда телефон болуп, ошол тамак кылып аткан учурда дагы башкалардын тагдыры менен алек болуп атып, башкалардын жашоосу менен алек болуп атып, башкача айтканда паланча эмне кылып атыптыр, түнкүнчө эмне кылып атыптыр деп Инстаграмда бир колунда телефондо Инстаграмда башка бирөөнүн жашоосу менен алек болуп атат. Бирок бул жактагы баласына берип аткан тамактагы дуа калып кеткендиктен баласынын келечек тагдырына кайдыгер болуп атат. Айткым келгени, ар бир эне тамак кылып атканда болсун, үй жыйнап атканда болсун, жашоосунда болсун, мүмкүн болушунча тилинде зикир, жашоосунда ибадат менен өткөрсө, ошол эле учурда адамдык сапаттарды бийик коюп, ар бир койгон кадамында мен бир гана өзүм үчүн жашабай атам. Аркамда баламдын, кызымдын күзгүсү болуп атам деген сезим менен жашай турган болсо, анда эмне кылат? Буйруса аркаңкы муунубуз сонун гана өсөт. Мен көп жерде айттым. Бүгүнкү күндө коучтар көбөйдү деп. Коуч деген ким десе, мен айтат элем, бүгүн ар бир ата-эне коуч болсо деп каалайт элем. Ким десе, анын ачыктамасында айтат. Ойлонууга мүмкүнчүлүк берген инсан дейт. Башкача айтканда, сиздин балаңыз эшикке чыгам десе, балаңызга ушул мүмкүнчүлүктү жаратыңыз. Балаңызды бар чыксаң чыга бер эмес. Же болбосом чыкпай үйдө отур эмес. Балаңызга ушундай акырын гана ойлонуу мүмкүнчүлүгүн жаратыңыз. Балам, ооба, эшикке чыксаң болот. Кааласаң жүгүрүп чык, кааласаң басып чык, кааласаң сойлоп чык. Бир канча вариантты сунуңуз. Балага ойлонуу мүмкүнчүлүгүн жаратыңыз. Бала ойлонсун. Жүгүрүп чыксам, кокус чалыштап жыгылып кетсемчи. Басып чыксам, балдарга балким жетпей калсамчы. Сойлоп чыксам, кийимим булганып калсачы. Иши кылса, ойлонууга мүмкүнчүлүк жараталы балдарыбызга. Бүгүн биз балдарга ойлонуу мүмкүнчүлүгүн жаратпай эле, бардык нерсени өзүбүз кылып коюп, же болбосом өзүбүз бүтүрүп коюп, балдарга ишеним көрсөтпөгөндүктөн бүгүн балкон балдар көбөйүп атат. Мен дагы медреседе иштейм. Алдымда 100 кызым бар. 100 кыз 100 үй бүлөдөн келген. 100 түрдүү тарбияны көргөн. Анан кээде айтам да, кээ бир энелер бар. Энеси болушчактын баласы ыйлак болуп, энеси болушчак кызы көрүнгөн шылтоону таап ыйлакан кыздарды көрөм. Демек бүгүн кыздарыбыздын, балдарыбыздын келечегин күчтүү болушу, келечегибиздин күчтүү болушун кааласак, анда ата-энелер дуабыз менен жашайлы. Бекеринен айтылбайт, келечекте дагы ошо бала тарбиясында дагы кенен ачыктайбыз. Мисалы үчүн Наполеондун энеси эртең менен турганда, тур сени Европа күтүп турат деп тургузчу дейт да. Дуа жерине өткөн. Бир күнүккө болбосо бир күнүнө периштелер 10 000 деди. Ал чындап эле
ошол өзүнүн коомунун башчысы болду да, туурабы? А биз бүгүн эмне кылабыз? Тур, мектептен кеч каласың, мектепти жаман көргөзүп атабыз. Тур, эжекең өлтүрөт деп, эжекени жаман көргөзүп атабыз. Иши кылса, жакшы жагына эмес, артка кеткен учурларыбыз да жок эмес да. Ошондуктан айтарым, мүмкүн болушунча бүгүнкү балдарыбыз үчүн короткон ар бир сөзүбүз дуа жерине өтөрүн унутпашыбыз керек. Балабыз үчүн короткон ар бир сөзүбүзгө периштелер омин дейт. Демек, ошол омин делген дуа жерине өткөн сөздөрүбүздү мүмкүн болушунча туура пайдаланалы. Анткени оозубуздан бекерен айтпайт да, оозунан чыккан сөз, ооздан чыккан сөз атылган ок деп бекерен айтпайт. Оозубуздан чыктыбы, кокус периштелер омин деп кала турган болсо, биз күтпөгөн нерселер пайда болуп кетиши мүмкүн. Бала тарбиясында айрыкча, балабыздын келечегинде. Айта берсек дагы сөз көп, буйруса сиздер менен дагы алдыда бала тарбиясында кенен сүйлөшөбүз деген үмүттөмүн. Иншалла, бүгүнкү күнгө ушул сабак жетиштүү болот деген ишеничтемин. Анткени бул Инстаграмдын да убактысы чектелүү. Аллахым ушуну уюштуруучуларга өмүрүнө береке берсин, жашоосуна береке берсин. Ушул эмеге келечегине кайдыгер болбой катышып берген эже агайларыбызга Аллахым алган илимдерин жугумдуу кылсын, жашоодо ушул айтылган нерселерге амал кылууну Аллахым насип кылган болсун. Аллах разы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.